саламатсыңарбы балдар менің аты жөнүм бактыгүл султанбековна биз силер менен бүгүн бирдикте кыргыз тилин үйрөнөбүз алгач шарттуу белгилер менен таанышабыз мы сегодня познакомимся сначала с условными обозначениями первая картинка кайталагыла повторите второй значок өтүлгөндөрдү кайталоо Повторение пройденного материала. Учиншую. Сюлюшую. Диалог. Следующий значок. Джангасюздер. Новые слова. и ищи. Домашнее задание. С роллорго джопергля. Отвечайте на вопросы. Мен Я узнал. Ульгу. Образец. Окола. почитайте Бүгін сабақта идиш менен таанышабыз жаңы сөздөрдү текст текстти өздөштүрөбүз сүйлөшүүгө машыгабыз Менің артыман қайталағыла. Табақ. Табақ. чайнек чайнек аш қашық аш қашық чай қашық чай қашық айры айры аш айры чине чине бычак кесе кесетабак чоң табак казан казан эми балдар кыймыл аракетти билдирген сөздөр менен таанышабыз апама жардам апама жардам берем помогаю маме идиш жууйбуз идиш жууйбуз идиштерди жыйнайбыз идиштерди жыйнайбыз үй жыйнайм үй жыйнайм азаматсыңар балдар Андамесе эмесе келгиле окуйлук да. Бұл ашқана ашқана. ашканада аяқтар аяқтар көп алар абдан қоз. апам экөөбүз идиштерди жыйнайбыз жана жууйбуз бул текстти жакшылап эстеп калгыла дагы бир жолу окуйбуз бул ашкана ашканада идиш аяктар көп алар абдан кооз апам экөөбүз идиштерди жыйнайбыз жана жууйбуз кийинки тапшырмада біз суроолорго жауап бергенди үйрөнөбүз Ашқанада эмне бар обратите внимание дети вопросительное слово здесь эмне это вопросительное вапр слово мы заменяем ответом Ашқанада эмне бар жооп бергенге аракет кылгыла азаматсыңар ашқанада идиш аяқ бар идиш аяқ қандай? жооп бергиле азаматсыңар тура. идиш аяк идиш аяқ кооз Кейінгі сөздөрдү тағы, естеп бычак менен кесебиз Нажом, режем кашык менен тамак ичебиз ложкой мы кушаем Андемесе балдар бир аз ойын алалык оюн ойнойбуз биз бүгүн үй жинағанға жардам беребиз карагылачы балдар қандай сонун кооз канча бөлмө бар бирок баары чачык экен келгиле мамалакка жардам беребиз биринчи идиш жууйбуз карагыла чөйчөктү -чық жакшылап көбүртө жууп алабыз эми таза суу менен чайкайбыз мына кандай сонун болуп калды таза эми экинчи идишти жууйбуз таза таза жууйбуз Таза қайбыз. Кейін меннчайкайбыз кийинки идишти пара жакшылап аракеттенгиле таза суу менен қағыла. Қандай сонун таза болуп қалды? Бұл идишти да тазарта жууйбуз